Совет өкмөтү жаңы тараган кезде даватка чыгып жүргөндө. Ошондо даватта чыгып жүрүп, айылдагы өзүбүздүн айылдагы бир аксакал кишиге келимени айтып коюңуз десек, келими эмне экен деп келимени билбегендерди көргөнбүз. Келимени айт, келимени айт десе адамдар бисмилла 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 дейт эле, андан башканы билбейт эле, бисмилладан башканы билбейт эле. Келими деген эмне экенин унутуп калган аксакалдар, адамдар. Азыркы кезде болсо, альхамдулилла, бешиктеги баладан ушу тири эми чыгып келаткан бала Алла Алла, ла илаха илляллах деп келими. Бул эмне? Бул ошол бизге берилген эгемендүүлүктүн эң чоң натыйжасы. Канчалаган адамдар мүмкүн келимени билбей о дүйнөгө сапар алып кетти. Канчалаган адамдар намаз окуусу келип жүрүп, бирок өкмөттүн басымынан корккондон намаз окуй албады, орозо кармай албады. Канчалаган адамдар аажыга барсам деп жүрүп, аажылыкка бара албай өтүп кетти көзүнөн кан агып аксакалдарыбыз.